Кандай, чике, жакшыбы? Ден соолуктар жакшыбы? Каяктан, суудан келатасың? Берчи, бир чаңчап кеттим, ичип алайын. Ой, жүрөсүң да, эмне, жаш балага окшоп постоянно ушинтип жүрөсүң, э? Ызылдап атчы. Өлтүрбөдүңбү, карачы, кебетөңү. Үйдөн деле ушундайсың, мектептен деле ушундай. Эркектей болсоң, кыздар эле чүйүлө бербей. Койчу эми, болмок беле, ушинтип эле жүрөсүң постоянно. Каяка жөнөдүң? Э, мен деген атам тиги айлык алып, ошо акча берген да мага. Тиги дүкөнгө бараткам. Кана, көрсөтчү, канча сом берди? О, мына, көрдүңбү, мына акчаларды. Короз момпосу жейлиби, алып берем сага. Алда акчаңа келбейт көп эле. Менде да акча бар, мына, көрдүңбү? Монда акча, көрдүңбү? Э, бул акчаларды каяктан алдың? Менде море. Атам айлык алган сайын берет мага, а апам шаарга барганда мага велосипед алып берет. Велосипед десең эми. Велосипед. Сеникин велосипед алам, бирок меники момундай кол менен басканда туруп чек деп кармайт. Чогултуп бересизби? Э, сууну жеткизип койчу. Давай, давай. Эй. Жеткип магазин. Биздин көчөдө 81-жылкы братандар жүрөт. Алда акчаң көрсө, тартып аласың, билесиң да. Анан алып кел, анан тияк мияк барып келе койчу, келе кал деп, билесиң. Алдан бекемирээк катсаң. Ассалам алейкум, кандайсыздар, байкелер, жакшысыздарбы? Братишка, кандай? Ассалам алейкум, кандайсыздар? Кана, жанагы акчаларды чыгаргылачы. Жок, азыр. Мунун акчасы алчы, ал. Кана? Ушинтип эле алчы, менде. Точно? Жок, точно. Урдалган жоксуңарбы акчаны? Жок. Урдалган акчаларга. Атам айлык алып мага. Жаныбек аке, берип койчу, ыйлайт, билесиз да, ыйлап экен. Акчаны кереги жок силерге. Буларга акча кереги жок. ЭлТР каналы, биздин көчөнүн балдары теле долбоору. Ана эмесе, урматтуу көрөрман, өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүнкү биздин эфирибиздин коногу Замир Арыкбаев, Өктөм Сапар уулу. Ассаламу алейкум, байкеле. Жүрөктүн суусун жаман алып коюсуздар, байкеле. Жакшысыздарбы, жакшы жүрөсүздарбы? Дароо күндөр деседим го, көчөдөн ээн эркин бастырбай. Эй, бери кел деген күндөр. Баары деле жүрөк калып калат экен, э? Баары жүрөк. Келиңиздер эми, байкеле. Табияка, э? Сени көргөндө сүйүнүп кетпедимби? Кандайсыздар, жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы келип алдык, жакшы келип алдык. Кандайсыңар? Айылдан эмне жаңылык көчөлөрдө? Эме. Көчө тынч, суу ташымай, көр аккат, Байке. көзү бүтмөй. Тиги Шаардык болуп эле. Атам мен эме кылганда эме. Замир аке, бери салчы. Акчамды берип кой дегендей го. Апасын айтат. Акчаны Жок. эмне кылмак элек? Ыйлатпай сала берчи. Рахмат. Бермекпиз баары бир. Мынакей эми бүгүнкү куттуу эфирибизге кош келипсиздер, байкелер. Биздин көчөнүн, биздин айылдын сыймыгысыздар. Анан биздин көчөнүн балдары деп, мынакей, эфирибиз айтып атканда, сиздердин элесиңиздерге эмне түштү? Кандай элестетип, ойлоп келдиңиздер? Биздин көчөнүн балдары дегенде дароо эле өзү баягы ар бир адамдын өзүнүн көчөсү эске түшөт. Ушундай азыркындай эле көрүнүш, көчөдө кичинекей кезден баштап чоңойгон күндөр эске түшөт. Азыр ошентип эле башталды. Мен ойлогондой эле башталды. Ооба, көбүнчө кышкы мезгил, анан кийин мындай калың кийинип алып, анан көчөдөгү балдардын ышкырыгы деген, анан ар бир, жана силер айткандай, ар бир поколениянын, ар бир класстын балдары толпа толпа болуп жүрөт. Анан кийин таап аласың да, же болбосо сени таап алат байкелер. Ар бир ышкырык. Ышкырыктын ар бир поколениянын өзүнүн бир ышкырыгы бар. Э, мына ышкырык деп атпайсыздарбы? Ошо баягы сиздердин учуруңуздарда кандай ышкырыктар менен бири бириңиздерди Мисалы, тапчу элеңиздер? 81лер. Мына биздики болчу да, анан Точно. биздин байкелердики болчу да. Катуураак, э? Мындай болчу да, а биздики болчу да. Алар кылса, анан билесиң, биякта 80, а кээ бирлер бизден улуулар, эгерде инилерикин керек болсо, таап ала турган болсо, караңгыда жаттап алат да алардын брачкаларкынчы. Анан ошол ышкырык да, биздикин ышкырат да, кейиле берет да. Анан кийин сен менин балдарым экен деп барасың да, аппа, Кармаласың. Кармаласың. Дүкөнгө жүгүрөт же бир нерсе кылып, э, баракелде. Баягы аламга кетчү жол айылдан башталат дейт го. Анан мынакей, борбор калаадан үй бүлөңүздөр менен, ата журтту сагынганда, айылды сагынганда бир чер жазып, ошол бир басып өткөн көчөдөгү жол, өзүңүздөр тең туштар менен жолугуп, ошол учурда кандай оюндарды эстейсиздер? Баягы баарыбыз эле оокат, жумуш кылып өстүк, бирок ошого дагы жараша оюнга убакыт бөлчүбүз. Ал кезде интернет жок, телефон жок, телевизорлор болсо момундай котормосу момундай, билесиңерби, таң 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 деп которгон. Плоскосу менен, э? Иә, плоскосу менен которосуң же болбосо мындай эмеде, жанагы пугачтын эмнеси эле, жанагындай трубкасы менен жезчи, ошол экен, момундай салып коесуң, мондай жасап коесуң да, анан кийин Антеннаны эшикке чыгып бирге турасың. Которосуң, туң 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 деп которот. Болду, болду деп турасың антеннасын. Анан мындай кичине эме чырылдасам, чаап коесуң тың депчи, ошондой телевизорлор. Анан биздин основной оюндар ошол. Тадак оюндары, чүкө, андан кичинекей кезде чыгырык, анан кийин ошо биз кичинекей кезде Брюс Ли чыгып калды, ошо Брюс Лини туурап эле анын баягы эмелери, сүрөттөрүн илип коюп эле уу деп элечи. Дамир байке, мен азыр сиздин формаңызды көрүп, сизди элестетип атам. Бала кездеги мектепке сабакка барып келип, анан баягы Активист балдар, не эрте кеч келип, мугалимге жаккан балдар да. Байкем, көрүп атам, бул киши бүгүн сабакка барбагандай да, үйдөгү оокат керек. Бир жумадан бери барбагандай, бир жумадан бери сабакка барбагандай. Баракелде. Анан эми мындай да, байкелер, биздин көчөнүн балдары анан окуп жүргөндө ар бир мугалим сурачу эле, эжекелер, агайлар: «Чоңойгондо ким болосуң?» «Үйдөгүлөр ким болот?» «Мен мындай болом, милиция болом», баягы телевизордон эки жакты көргөндө. Ошондой эми азыр сиз экөөңүздөр биздин айылдын, биздин көчөнүн атактуу, даңктуу агаларыбыздарсыздар. Анан эми ушул кыялыңыздар, ушу окуп жүргөндө ушул кыялыңыздарды коюп, ишке ашырып, азыр ушул элдин сүймөнчүлүгү, ушундай жылдыз болуп атасыздарбы же башка кыялыңыздар болуп, анан баягы ортодон ой алмашканда кесип кош алмашып кеткен, по пути ырчы болуп кеттиңер дейсиңби? Жок, меники кичине кезимден эле чоңойгондо ким болорум элдин баарына маалым болчу. Себеби мектепте эле, ушул мектептин майрамдарында, ар кандай кечелерде ушул мектептин жанагы музыкалык аппараттарын, ямахаларын мен чертип, ошол мектептеги майрамдарды мен өткөзчүмүн да. Өзүм баягы ырдаган анча мынча кыздарды. Жаңы жылдык же биринчи эмгек майрамдары, нооруз. Мектеп кезден эле ошо ямаха чертип ырдап, мен чоңойгондо ким болорум элдин баарына маалым болчу да. Ошол эле жол менен келатам. Мен кичинекей кезде бир эжекем, жакшы көргөн эжейим үйрөтүп койгон эле: «Сен илимпоз болушуң керек», — деп койгон да. Анан мактап. Жакшы окучу белеңиз? Жок, негизичи жакшы эле окучумун. Анан кийин «Сен ким болосуң?» деп сураса эле, «Илимпоз болом», — дей берчүмүн да көбүнчө. Академик, э? Ооба. Илимпоз. Анан кийин ким айткандай, өктөм айтканда, кийин чоңое баштаганда ким болоруң өзү эле мындай билине баштайт экен. Мектептен эле жанагындай мероприятияларга өзүңөн өзүң эле чыгып эле, билбейм, ошентип эле, анан кийин эле өзү эле мындай түртө баштайт экен да. Анан мактап кайсы жака. Бирок ошондо дагы, бирок мындай, бирок ошондо мындай бир кыялың болуп кетип, ушундай болсом деп дейсиң, бирок колу жеткистей сезилчү да. Ошондой. Мындай ошол болобу точно же мен элге таанымал ырчы боломбу же болбоймунбу, менин колуман кантип келсин деген сыяктуу бир нерсе. Коркунуч. Бир коркунуч же кантип, менден кантип депчи. Кантип. Менден кантип дегендейчи. А көрсө жөнөкөй айылдык баладан кантип дегендей да бар да. Эми деген мындай кандайдыр кол жеткис да, бирок мындай болсом деген бир бар эмең турат, бирок кантип. Көксөө бар да. Эми айылдагы мектепти бүттүк, шаарга келдик, буга урундук, тиги урундук, анан Кудай Таалам бир жолго салып, мынакей өзүңүздөрдүн кесибиңиздерди, ошо жетпейм деген баягы көз коркок кол баатыр дегендей оюңуздарды ишке ашырып, мынакей бүгүн жылдыз болуп атырасыздар. Эми, урматтуу байкелер, эми биздин долбоор айтып тургандай эле оюнго өтөлү. Азыр эми сиздер ойноп атканда кимиңиздер чыр элеңиздер? Чыр баштап койчу эле, келатканда могу ойнобойбуз, чырдай, чырдай, үйүнөн апасынан эсип келет, байкесин. Чыр эмес, чыр эместерди чакырып алыпсыңар да, бир чыр болгон да. Анда мындай кылалы, азыр көрөлү. Көп эле коркутуп эле турду, э. Жок, жоош. Азыркы бизди коркуткандай эле. Замир байке, Өктөм байке, азыр эми ойноп эле жүргөн биздин долбоордо ушул баягы унутта эмес улуттук оюндардын окшошуп да кетет. Биз балалык кезде ойноп өткөн оюндарды эске салып, көбүнесе азыркы жаштар, балдарыңыздар сотка, компьютер, мунун баардыгы биздин балалык күндөрдө өткөн эң бир көз ирмемдер болчу. Анан эми азыр чүкө ойнойлу. Эми чүкөнүн шарты мындай: чүкөнү ойнойбуз, шартын билесиздер. Эми ар кайсы дубан ар кандай аталат экен. Мисалы, сиздер тарапта кандай аталчу эле? Чүкө деп элеби, чүкө ойнойлу деп эле айтчу? Билбейм го, мен кичинекей кезимде чүкө ойногон эмесмин да. Апей. Анан биздин, мен Баткен областынан болом да, Баткен областынан, Кадамжай районунан болом. Ошол райондо, региондо азыр деле чүкө ойношпойт болуш керек. Анан бул жакта өсүп, биздин балдар ойногонун көрүп калдым, бирок мен оюндун кандай жүрүшүнө жакшы түшүнүгүм жок да. Мен лаңги. Биз билип калдык, Өктөм байке, сиз ойнобой эле ошо утуп алгандардан жана бизди коркуткандай келип, коркутуп эле үйүңүзгө жыйнап чыкшат. А Замир байке? Бизде эми эме деп койчу да, круг деп коет, ошондо ойночубуз. Ордо деп коет, анан ордону ойноп элчү эмеспиз, аны чоңдор ойночу. А биз момундай круг чийип алып эле, круг, анан дагы мындай эле атышмай деп чийип алып, кадам мындай аттапчы, момунча кадамдан кийин атабыз деп эле ошондой чектерди коюп алып атчубуз. Саканын ичин тешип алып, кыт кыйып, ушинтип айландырып алып, меники мындай ороп алып, тийгенде чачыратып кетсе экен дегендейчи. Мына сака демекчи, мына могу жерде сакалар бар, көрдүңүздөрбү? Оң болуш керек депчи. Тандап алыңыздар. Анан колго кармайсың да, удобныйынчы. Канчалык чоң болсо, меники Жеңил. Ириттик экен деп болот болуп эле. Ана монтип айландырып, айландырып туруп. Тандаган тазга жолугат деп. Өктөм акам. Бирөөсүн алыңыз. Ойноо деп атып. Мен өзүм ойной албайм, аткан кандай, кантип? Келиңиздер, ана Нормально. сиздерди бир чүкө менен бир сынап көрөйлү, келиңиздер. Кандай кылалы эми? Оюн шарты мындай, көрөйлү. Замир байке, Өктөм байке, ар бириңиздерге бештен атыш беребиз. Шартында сакаларды бири бирине өкчөйбүз, өкчөйбүз деп айтчы. Азыр мен мындай кылайын, мындай кылып койчу да ойноп атканда. Өктөм байкем кандай киши эле? Кандардын эмнеси билесиз да, э? Келиңиз. Кимдер менен табакташ? Сопулар менен. Кимдер менен суу кечет? Хандар менен. Өктөм байке, бериңизчи, Замир аке, сиздикин көрөйүн. Замир акем кандай киши? Кимдер менен табакташ? Эшектер. Эшектер менен. Кимдер менен суу кечет? Эми тек жай. Сопу. Сопу, азаматсыз. Келиңиздер, эми өкчөйлү. Бул сиздики. Кимдики болсо, ошол башталат да, э? Оп. О. О. Өктөм баштайт экен. Өктөм байке. Мен бирок билбейм да эмесин, билбеген боюнча Азыр баштай эми берейинби? Ал дагы сакаларды какканга мына бирден калабыз, мына мындай кылабыз да, мындайчы, э? Келиңиз, мен ойногонуңуздар. Замир атса, көрүп алып, ошентип атайын деп аткам да. Жол. Мен анда мен баштап берейин. А, мейли, Замир аке, Жол келиңиз. бошоюн, жол боштоюн. Могу жерденби болсун? Акбас, байке, акбас, арканы акбаспайсызбы? Же мындайбы? Ортосунан. Мындайбы? Сызыктан чыкпай. Замир байке. Мына бир атышыңыз кетти. Өктөм байке, келиңиз. Канча атыш? Беш атыш. Сиздики төрттө калды, Замир аке. Кандай кылмайт эле? Мечке. Ошондой кармап. Жөн эле уртса болбойбу? Жок, уртап. Мындай эле. Алдыраак, алдыраак келип, чийилген жерден. Чийинге дагы. Сен соло кой турбайсыңбы? Жок. Оң. Тийгиз, иштеп тийгиз. Мындай атыш керекпи, мындай атыш керек, кандай атыш керек? Мындай атыңыз, мондай кылып туруп. Жок, коркуткандай эле атсаң, Өктөм байке. Ооба. Түзүк, келиңиз. Биз Замир утуп кетсе керек деп ойлоп аттым эле да. Алыс экен, баягы тийбейт го, ондайрактан атсак болмок. О, Замирдикиби? Меники. Эме, өктөмдүн эмесин. Келиңиз, сиздики үчөө калды. Я, Өктөм байке. Сиз чүкөнү сатып алып эле, кайра уткуруп эле, жүдөп эле жүргөн окшойсуз, я. Сиздер мындай намызга тийип тийип коюш керек да. Каяка кетти чүкө? Келиңиз, Замир аке. Билбейм деген менен чо тийгизейин деп калды, э. Аз калды, аз калды. А, баракелде. Жарайсың, байке, келтирдиң. Кетти. Эмне, чүкөбү? Жок, чүкө тиген. Чүкө, чүкө. Ооба, сакал. А, ошол жактан атат, э, сакалар. Сакал конгон жерден атат да. Замир аке, эмне болду? Ай! Шашып кеттим, шашып кеттим. Сиздики. Шашып кеттим да, шашып. Эми кругтан атабыз, Өктөм байке. Э? Эми кругтан, э? Өктөм байке менен эртеңден баштап чүкө ойной баштайт балдар. Э, бул меники эмес го. Ошо сиздики, сиздики. Э, жок, могу эле башкача краскасы бар болчу да. Башталды уже, баягы оралбаган арактан дейт бала. И ой, баракелде. Молодец. Мына. Ой. Э, сакаң кайып, эмен. Мына сака. Э, отур, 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 сакаң. Жок. Чүкө. Туруп, чүкө. Туруп кал, туруп кал. Азыр колуп калса, кайра ойнойсуң, Өктөм байке. Жок, келиңиз, сиз төртүнчү атышыңыз алган. Бир атыш. Мына сакаңызды алыңыз. Эми бир аз чыга калды. Ооба, акбас, акбас, байке. Мындайбы? Зыйт деп койчу. Ай, баракелде. О. Дагы ата берем, э? Алып мындай. Ошол жерден атам да. Ооба, чогултпайсызбы? О, айкеме терди. Акбас, акбас, акбас. Жок, саканын ордунан атам. Акбас, акбас. Жок, сака түшкөн жерге да мына. Мен түшүнбөй эле ойноп атам бирокчу. Эмнеге түшүнбөйсүз? Э, Замир байкем эмне десе ошол эле. Кай жерден атса да, ошол жерден атсын. Сакачы. Азыр эгерде тамам боло турган болсо, чертесиз. А, чертебиз. Чертип алыңыз. Я. Чертип саласың. Чертиңиз. Кандай кылып? Черте аласызбы? Чертсең. Каяка карап, биякабы, тиякабы? Жок, мондай турат, мондай, мына, Бул сызыктан мантып туруңуз. мондай турасың да, мондай чертесиң. Монтип, монтип, монтип чертсең, чик деп, мондай чертсең. Меники тийбейт деле го буга. Болду, болду. Ооба, болду. Келиңиз, сиздин акыркы атышыңыз. Э, Өктөм байкенин ордуна мен аттым. Муну мен чертип коеюн мындай да. Ал өзүңүздүн. Мына. Ушундай кылайын дегем да. Ойной турган адам ушинтип эле ойнойт да, чиркин. Э. Кетти. А, болду. Кетти. Сен бутуңа тийип калдың. Азаматсың, Замир байке. Жарайсың, братан, уважаю. А, кетти, кетти. Кетти, кетти. Чачын алып атат. Болбой калды. Дагы бир шанс, Куттамаке, кел, чертебиз. Бирок меники бешке чыкты. Мына. Чертиш керек. Чертип салайын. Чертиңиз. Кайда, тиякабы? Жок, ич тышка чыгарачы, ошондо сеники болот да. Чүкө, жанагыдай чертип, жакыныраак. О! Ай, баракелде, мына. Ал, ал, ал. Сакалдын ордунан тияктан. Кайсы жерде турса, ошол жерден. Бутун коюп туруп чертесиң. Э, моундай кылып албайсың, монтип турат эле го, монтип туруп. Э, жөн эле атайын, мындай эле. Жөнөкөй эле ата албай атасың. Э, молодец, кетти да. Алды, ал. Кетти. Алыңыз. Бул сакаң беле? Жок, мына сака. Э, баракелде. Жаман чоң. Оюн жаман кызып атат. Үчтөн атып коет экен. Эмне кылам? Молодец. Атыңыз, сизге кандай ыңгайлуу? Билет экен, ойноп жүрүптүр. Мына, ошентип, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин Азыр санайбыз, азыр. эң алгачкы оюн. Сенде бирөө бар. Оюнубузда Мен аны өзүңүздөр көргөндөй, Замир байкебиз алдыга озунуп чыкты. Ооба. Замир байке, куттуктайбыз. Сиздин чөнтөгүңүздө, сиздин капчыгыңызда Санабайлыбы, канча чүкөнү чыгаратты? Үч упай. Эми Замир байкемдикин оң чөнтөккө салып коеюн. Эми Алтообу? байке, маанай түшүрмөй жок, Төрт. кийинки оюндарда балким жеңиш сизге ыйгарылып калышы мүмкүн. Мен биринчи жолу ойнодум, чынын айтсам. Мындайын ойнойсузбу, жактыбы? О, эми ким менен ойнойм десең, үйгө барып. Кандай көз ирмемдер, кандай сезимдер болду, байке, караңыздарчы? Ошол кичинекей кездегини эстедик да, бала кездегини. Бала кезде ал кезде аябай монтип мээлеп, монтип айланды. Таамайда. Сака че то эме болбой атат деп монтипчи. Баракелде. Келиңиздер, урматтуу Замир байке, Өктөм байке, мынакей, жанагы сөзүбүздүн башында айтып калдыңыздар, бизсиз окуп жүргөн ушул өнөрдүн ээси, ушул элдин жүзү болот экенибизди билгенбиз. Анткени ар бир майрамдар бизсиз өтпөй калган, бизсиз өтчү эмес деп калдыңыздар. Анан ошол балалыкка кайтып, бир актовый залда бир эмгек майрамы же бир нооруз майрамы болуп атканда элестетип, ошол балалык кезде, окуучулук күндөрдү элестетип, бир чыгарма укпайлы, кандай дейсиздер? Мейли, Өктөм. Сапар, Өктөм байкем. Өктөм. Атка жеңил тайга чак дейт. Мен барып алып келе калайын аккордеонду. Ананайын деген ыр чыккан ошондой. Ананайын, ананайын, аттадың бир ак үйдүн босогосун, өткөн эстеп көңүлүң бошобосун. Кайда жүрсөң, бактылуу болоруңду мен кааладым, мен кааладым. Кеттиң кайда, кеттиң кайда? Күттүрбөстөн тезирээк келчи кайра. Мен өбөйүн бетиңден кайра, кайра. Кайда жүрсөң, бактылуу болоруңду мен кааладым, мен кааладым. Сен ошондо, сен ошондо жашың жетип 18ге толгондо, сенин жашың достан тойго мен барганда, мен кааладым көз кырыңда. Сөздөрүн унутуп калыппыз да. Эй, баракелде, кол чабуулар болсун. Рахмат, байке. Зорго эстедимби? Мынакей, сиздей агаларды көрүп сыймыктанабыз да. Биз дагы артист болгондо жардам бересиздерби, шаарга барсак? Эмнеге чыкпайт? Силер өзү артист эмессиңерби? Сонун болду, Албетте, байке. жардам беребиз. Рахмат, үнүңүзгө береке. Баракелде. Жок. Эми мындай кылалы. Чечип койсом болот, а? Чечип койсоңуз болот. Мен кайра алып коеюн. Эми келиңиздер, баягы сиздердин убагыңыздарда Мына. сиз дагы. Аккордеон кармап коелу. Кармап коесуз, э? Ээси келсе. Сиздердин баягы Биздин кезде ушундай бир Бээси келсе, ээсин бер дейби. Бир ыр бар эле да, классташым экөөбүз аябай ушундай бир ырдачу элек да. Аны ырды че-то кийин күтүп жүрдүм да, ким жаздырып чыгат болду экен десем, эч ким жаздырып чыккан жок. Бирок бирөө жаздырып чыккандай болгон да, бирок бир башкача бир мотив менен ырдаган сыяктуу болду, бирок. Деп туруп, анан кийин жайдын кечинде жалгыз турасың, эмнени ойлоп ыйлап турасың? Мен жазган катты колуңа алып, жүрөктөн сызып ыйлап турасың. Кеттиң, кеттиң эми, кеттиң эми, кеттиң эми, кайрылбайсың эми беле. Жайдын кечинде жалгыз турасың, эмнени ойлоп ыйлап турасың? Мен жазган катты колуңа алып, жүрөктөн сызып окуп турасың. Кеттиң, кеттиң эми, кеттиң эми, кеттиң эми, айла жок эми деген жери бар болчу. Анан моорекир да эме хит эле да. О, менин сүйгөнүм Назира, жүрөгүмдө дайым сен гана, алмашып дайыма жүрсөчү санагам Назира, жүрсөчү санагам Назира. Мен суранам сенден, суранам, сен кайрылсаң, абдан кубанам. Колтукташып сен менен басып, алкымыңдан ай мен жыттасам, алкымыңдан ай мен жыттасам деген ыр аябай болчу. Ал да гитараларды алып алып, баягы кылы эскирип калган, анан ошо менен тиң тиң Өңү өчүп калган. Тиң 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 деп элечи, аябай эме эле да. Ооз менен бе? Тиң тиң тиң. Баракелде, вали, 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 о, байкем, аябай. Тың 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 туң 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 деп. Баракелде. Биздин жаш кездеги ырлар. Баракелде. Бирок азыр деле бул ырлар жаш, бирок. Келиңиздер эми, бир суроо пайда болду мендечи. Баягы сиздердин учуруңуздарда улууга болгон урмат, кичиге болгон сый кандай эле? Эми азыркы кезден дурусураак болчу да, канткен менен эми биз да жаш болгонбуз, бирок азыр дагы жаштарды көрүп жүрөбүз мындай көчөдөн эми. Бирок биз болгону, биз жаш кезде биз айылда болчубуз, азыр чоңойдук, жаштарды шаардан көрүп атабыз, айырмасы бар. Бирок айылга деле барып кээде жаштарды көрүп калабыз, бирок мурунку менен айырмасы бар. Эми айылдын тарбиясы бар, айылдын Салыштырганга тарбиясы болбойт. Салыштырганга болбойт, бирок азыр жакшы, мурда жаман деп деле айтыш кыйын. Бирок ал кезде ошо байкелерди көргөндө чуркап барып салам берген учурларыбыз болчу да. Эки колдуу учурашат. Чуркап барып, а деди, байке экен деп. Ал кезде Тааныбаса деле себеби өйдөн көчөт. Ал кезде ошо жанагы дедовщина деп койчу элек го. Сөзсүз түрдө салам бербесең, сөзсүз түрдө сени наказать этчи да. Эмнеге салам бербейсиң депчи. Эмне үчүн улууну сыйлабайсың деп. Азыр болсо көрмөксөңө салып кетип атышпайбы? Ал кезде башкача болчу. Азыр болсо эми айыл менен шаардын почти жаштарынын айырмасы деле болбой калды. Баардык баягы баардык жерге маалымат жетиштүү, баарында тең уже цивилизацияга жетишкен деген сыяктуучу. Мына азыр дедовщина деп атпайсызбы? Сиздер токмок жегендердин катарына келе белеңиздер же жедиргендердин? Эми баягы кезектешип да. Кезектешип. Мисалы үчүн, Кезектешип, э? Биринчи курста таяк жегенге киресиң, экинчи курста кутуласың, үчүнчү курстан таяк жедиресиң, ушундай сыяктуу да. Эми өзүнүн этаптары бар эле. Бизде да ошондой да. 11-класска келгенде ал уже король да. Мектептин король балдар да. 10-класс болгондо сөзсүз түрдө ал 11-класс, 10-классты баягы тарбиялайт деген сөз да. Тарбиялайт. Ушундай болду. Анан сен 11-класс болгондо сен да ошол баягы салт ошентип жүрүп отуруп, кийинчерээк ушул нерсе тарап кетти окшойт да. Мурда биз окуп жүргөндө ушундай нерселер бар эле, бирок ал заман кандайдыр бир башкача заман болуптур, кызыктуу бир, кандайдыр бир ар бир адамга өзүнүн баягы доору кызык дегендей. Бирок ошол нерселер дагы кандайдыр бир деңгээлде бир жашоодо пайдасын тийгизет экен. Мындай кичине мындай жашоого чыр алып, мындай чырагыраак болот экенсиң. Азыр болгондон кийин эр жигиттин башына эмнелер келип, эмнелер кетпейт. Азыр баягында шаарда жашаган мен бир жакын байкем, баласы биякта шаарда окуйт. Анан 6-класс болуп калган экен, эми шаардык бала болуп калды да. Өзү айылда чоңойгон байке. Анан баласынын эми бир жолу биротоло шаардык болуп кетти, бул мындай ак кол болуп кетти, бир футболго берип коеюн десем дейт. Жок, ата, мен бетиме топ тийсем эмне кылам деп, болбойт имиш ал балачы. А биз бетке топ эмес, муш тийип чоңойгон балдарбыз эми айылда. Баракелде. Анда, Замирбек, Көктөм аке, бул менин колумдагы сиздерге таанышпы? Кармап көрсөңүздөр. Эмне бул? Чыгырык деп коючубуз. Чыгырык ойноп. Туура таптыңыз, сизде. Муну да ойногонсузбу же дагы ойногон эмесмин деп? Жок, буну ойногонбуз, бирок моундай зигзаг эмес, мындай түз эле. Анда келиңиз, Замир баке. Мен баштап берейин, э? Өзүңүз баштап бериңиз. Өзүңүзгө кандай ыңгайлуу? Ооба. Бисмилла деп башта, бисмилла. Ооба. Катыраак. Баштадыкпы, Замир баке? Ооба. Ийде. Эй, баштап элек деле. Унутуп калганбыз го. Катыр, ошо Өктөм айткандай түз айдачубуз да биз. Күүлөнүп алыңыз, күүлөнүп. Ий, кеттиң. Дедикпи, анан кайра монтип өтүп кетсе болот да. Болот, болот. Кайра момдо өтүп кетсе болот да. Анан кайра монтип келип туруп, момдо өтүп кетсе болот да. Деп келип туруп. Эң негизгиси өтүп атат байкем. Ой! Ой! Болбой калды. Жакшы. Болбой калды, болбой калды. Аракетиңиз. Өктөмгө. Кана? Өктөм аке, келиңиз. Балким, бул жеңиш сизге ыйгарыла. Круг кылып келет окшойм мен, э? Мейлиңиз. Ийде. Ие, отоп. Өктөм аке, Өктөм аке ушудан келсин. түшкөн. Мына кетти ушу оюнча. Ушуну кармаңыз. Токтобо, байке, токтобо. Азыр катуу кетип калган окшойт бир болсочу. Мындан дагы калдым окшойт. Сен Сразу бала болбой эле ушундай эле төрөбөйсүңбү деп атышат биякта. Неудобный болуппу? Бу ортосуна салганга караганда беркиндей дөңгөлөгү чыкпаган зымда ойногон окшойт байкем. Болбоду, болбоду. Келиңиз, Өктөм байке, мен бир көрсөтүп берейинчи, жүдөп кеттим. Келиңиз, мына мындай кылат. Шашпаңыз да. Жок, мен билем, болбой атпайбы бирок. Муну кичине ачып берейин анда сизге мына. Олар да Кеттик, Замир э? аке билесиз, кооздоп, э? Болду, кетти мына. Жөнөкөй. Антенна кылып эсиңиздеби? Көрдүңүзбү? Азыр меники болбойт да бирок. Болот. Мына, көрсөң. Кичине жылдырыңызчы, жок дегенде. О, байке, баракелде. Ары барына кайра бери. Абайлаң эми. Жыгылып түшүп анан. Бирөөсүнөн Ай, өттүм. болбой калды. Чикем экөөбүз болгон кийимдер. Болбоду. Болбойбу? Болбойт. Кой, болбойт. Анда кийинки оюн менен сынап көрөлүчү. Анда эмесе, урматтуу көрөрман, бул оюнубузда Замир байкем да, Өктөм байкем дагы эптей албай калды. Ооба. Кудай буюрса, эми баардыгы ордунда, өзүнүн ордунда болот деп ишенип туралы дагы автоматтык түрдө анда кийинки оюнга өтөлү. Мейли. Даярсыздарбы? Аны билебизби деген эми? Аны сиздер билесиздер. Өктөм байкеме жашылды, Замир байкеме караны берейин. Муну Ореки негрлердин чачында болгон эме кандай мындай балалыкка кандай жакындашып мындай. Пара тептейт деп койчубуз да, бул пара. Ооба. Сиз ойногонсузбу, Өктөм байке? Ооба, муну го. Ойнопсуз, э? Муну эзем деп кой. Жок, муну ойногом, бирок эми ошондон бери ойной элекмин. Ойной Кыйла элексиз. жылдан бери. Өктөм баштап берем. Өктөм байке, мындай эми оюндун шарты мындай. Көрсөтүп берер. Сиз ыңгайлаштырып түшүрбөй тепкенге аракет кыласыз. Мындай, э? Мындайчы. Аны өзүңүздүн фантазияңызга. Мына ар бир жерде эми мына бизде монтип тепкенди люр деп койчу. Андан кийин мына момундай дагы бар. Оп, баракелде. Ушинтип өзүңүздүн фантазияңыз менен бир пара тээп берсеңиз, анда биз сизди туура албай калса, Замир байке, эгерде мен сизге упайыңызды дароо өзүңүздүн капчыгыңызга салайын. Ана бисмилла. Бул жакта. О. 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 3 жолу тособуз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айы. Жакшы. 7. Замир аке, келиңиз. Любой тепсе болобу? Ооба, Замир катырат мындай. Мындай тепсе болобу? 1, 2, Муну 3, кыздар 4, тебет да, 5, 6, 7, 8 деген сыяктуучу. Я. Я, муну кыздар тебет да. Я. Анда мындай тебели анда. 1, 2. Монтип эле кетип атасыз го, ордуңуздан тепсеңиз, бериңизчи, мына. Бир. Мунун ыргыбайт го үйдөгү. Мына. Ыргыйт. Бир. Катуу тебиш керек экен. Үч, төрт, беш, Катуу тебиш керек экен. Жети, сегиз, тогуз, 10. Мына, көрдүңүзбү? Кел анда. Эми чындап баштайлы, Сабир. Кел. А, жашылды алдыңыз. Монтип коюңуз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Алты. Келиңиз, улантасызбы? Жетиге кошуп. Жаналарды кошосузбу? Улантайынбы? Люрларды. Мен жанагындай теппек момдайчы. Эми экинчи бөлүктү тебиңиз азыр. Попытка, э? Баштадык, э? Үч жолу тососуздар, үчтөн ашса эсепке кирбейт. Бир. А, туп. Бир тостуңуз. Жети. Сегиз, тогуз, 10. Ой, азамат. Түшкөн жок, түшкөн жок. 10 болду, 10го чейин. Келиңиз эми, тогуз жолу кийинки бутка жерге тийгизмей жок. Замир байкем тепти го, ошондой тебебиз, э, даярданып турсуз. Кана, сиздики. Бир, эки. Катыр, катыр. Англисче сөздөр чыгып кетти. Бир. Ой, что-то эмне болуп атат котур азыр? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Токтоп тур, башка кроссовка кийип келейин деп коесуз. Болбоду, Өктөм болбоду. аке, келиңиз. Сиздин экинчи мүмкүнчүлүгүңүз. Сенин монткериң тешик экен. Монткериң. Көрүң. Эки, үч, төрт, беш. Кайра бир попытка. Акыркысы. Үчүнчү кетип атат. Беш экен. Ай, байке. Баары бир эле беш экен да. Сиздики. Келе, момдой тээп көрөйүн мен, э? Чүкө десе чүкөнү, кылдырек десе кылдырек кыйрашпай жүргөн. Тамаша, байке. Жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Баракелде. 17 жолу тээп, байкем упай алды. Үч Упайга чүкөнү. ээ болдуңуз. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, Замир байке менен Өктөм байкем пара тээп жарышты. Мына өзүңүздөр көргөндөй, азыр оорек үч упайды оң чөнтөккө Замир байкемдин упайы деп Боп кетти дегендей. Азамат. Замир байке, дароо, мынакей өпкөлөрү, э? Көп караңыздарчы, кандай гана. Ошондо дагы чарчабай бала кезде кандай гана сон. Эми азыр бир чыгармаңызды угалы, жеке өзүңүздүн. Ошол кезге кайрылабыз. Окуучулук күндөр. Өктөм байке ойноп берип коесуз, э? Азыркы учурдагы? Аккордеон менен элеби? Ия. Аккордеон А, менен. ошол кездеги ырдатам мен. Ошондо. Келиңиздер. Келиңиз. Биздин көчөдө чыр эмес, ыр болсун деген жакшы тилекте бир ырдайлы, э? Чубак Сатаев агабыздын раматылык. Ушулар менен ырдашчы да. Эки тал көрсөң кыйбай жүр ай, элимде жүрсөң сыйлай жүр. Элимден узап сен кетсем ай, эрмегимде ырдай жүр. Жаштык чагым чагымда, ойноп күлүп жалында, жаштык өтсөң айла жок, тагдырлашым таарынба, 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 тагдырлашым таарынба, тагдыр өтсөң айла жок, тагдырлашым таарынба. Жалгыз тал көрсөң кыйбай жүр ай, жанымда жүрсөң сыйлай жүр. Жанымдан узап мен кетсем ай, жал жалым деп ырдай жүр. Жаштык чагым чагымда, ойноп күлүп жалында, о тагдыр бөлсөң айырга жок, тагдырлашым таарынба, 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 тагдырлашым таарынба, тагдыр бөлсөң айла жок, тагдырлашым таарынба. Баракелде. Эми Замир байке, сонун чыгармаңыздан кийин мынакей баардыгыбыз ушундай ырлар менен, балалык күндөрдү эстеп, окуучу күндөрдү эске салып, азыр эми мен сиздерди сиздин жакшы чыгармаңыздан дароо оюнга кезек берейин деп атам. Ме. Боореки, бияка эмне коебуз? Боореки көз катар Рогатка турбайбы? Мына. Эми Өктөм байке, ушуну ойнодуңуз беле? Ооба. Мен чүкө эле ойногон эмесмин, калганын баарын ойногом. Мындай эми оюндун шарты мындай, байкелер. Жанагыдай сиздерге мынакей катарыңыздарга жакшынакай биздин тоскоолдуктарды тизип беребиз. Сиздерге жетинин бири кыдыр дейт, туура жети таштан беребиз. Жети жолу бул сиздердин мүмкүнчүлүгүңүздөр деп билиңиздер. Кайрадан атабыз. Анан мынакей бул жака келип алыңыз. Өктөм. Кимиңиздер көз катар, кимиңиздер кыйын экениңиздерди азыр көрсөтүңүздөр. Биз көрөлү. Подряд жетилерми? Ооба. Мен баштайм анда. Же бештен эле кылалыбы? Бештен. Бештен. Давай бештен эле кылалы да. 2, 5. Калган экөөнү экөөбүз атабыз анан. Давай. Булар байкемдер кеткен. Баштай берейинби? Муну тааныйт экенмин. Эми экөөңүздөр чыр болбосун, Жанатан, эми сен башта, мен башта деп, мына Расыл Дыбасыл, давай. Жок, Расыл Дыбасыл, кел. Үчөөбүз. Экөөңөр. Билесиз да муну? Мындай, мындай, мындай. Бири мээлеп туруп эле. Расыл Дыбасыл тырс. Расыл Дыбасыл. Расыл Дыбасыл тырс. Ой, Расыл Дыбасыл. Хүт. Ой, баракелде, Замир аке, давай. Түт, байке, түт. Мен муну кармап турам да. Давай, мен кармап турайын. Так, бисмилла. Соло койсузбу, оңбу? Оңолой элебиз. Оңолой коюңуз. Так. Кайра эле Замир байке баштадыбы? Так. Лепше турбайсыңбы? Момундай да. О, баракелде. Укмуш. Кой туруңуз, очередь тешелиби, э? Ооба, мен бүтүрүп коеюн. Сиз бүтүрсүз. Анан кайра сиз кийин. Кайра туруп коюңар да. Ооба. Жок, ошончо эле. Тургузабыз, тургузабыз. Ох, аз калды байке. Жаман катуу кеткен бирок э. Үзүлүп кетпесин э байке. Тийзе жаман катуу тиет да. Байкаңыз э. Отур. Негизи рогатка менен эмнени атып түшүрчү элеңиз? Бир жолу атып. Бала кезде. Бакалашка. Окчулук. Ушундай эле атып. Өчкөн. Жок, антип жаныбарга зыян келтирген жокпуз. Бутылка. Үчүнчү шансыңыз. Эй, жанагы жерден өтүп кетпедиби? Э, сиз кичине мындай атсаңыз сонун. Отуруп туруп койсоңуз, Замир аке, мына мээлеп мындай. Отуруп тура атсак болобу дегендей. Жата калып туруп. Жанагы жерден өтүп кетти да. Дагы бирөө калдыбы? Жетпей. Акыркы мүмкүнчүлүк. Акыркы мүмкүнчүлүк, э? Ой, экөөнү тийбеди сурап. Бирок менен коён деген ушу да. Баракелде. Жакшы. Мен ай, байкем жаман уөлүнү басып кетти. Өктөм байке, келиңиз эми. Сиз шапканы кыйшайтып, кайра түздөп эле атасыз, ушу баарын атасы окшойсуз. Жок, кармап тур. Экөөнү тийгенде жаман катты эметип атам да. Чоюп, абайлап эле чоюп. Үзүлүп кетпейби иши? Абайлап эле чоюп. А, бул өктөм түз атпаш керек, сакалда жатпай кет. Апе, я. Бул сакал айтып турбайбы? Стрелок экенчи. Замир байкем уже кыйратып коюп отурган кез. Мен ошол жыгылмайынча ошону ата берейинчи. Ошол эле теше бересизби? Ооба. Окшошуп атат. Ай мына. Үчүнчүсү кетти. Бул башка катар менен төртүнчүңүз. 2. Турушту байкагыла. О, чойду мынакей азыркы учурда таамай соккусун. Үстүдөн, точно үстүнөн өтүп кетти. Уят кыласың да, братан. Мен Замирге бүгүн үйдө кайрылып балдарын айтам. Замир бүгүн жеңиш керек до конца. Замир до конца жеңиш керек да бүгүн. Ой, баракелде. Тең-тең болуп калды. Тең-тең болуп калды. Сөз жок. Өксүң азаматсыз. Браво, браво. Эми Өктөм байке, Замир байке, мындай окуучулук күндөрү жана мушташ тиги 15 күнгө чейин керек болсо сабакка барбай жолдон тосуп, балдар менен уруш түстүп атпайсызбы? А мындай стойкага мындай кандай турчу элеңиздер мушташаарда? Келсеңиз мындай көрсөтөйүн. Андай стойкалар азыр жок го дейм. Стойка жок. Эми азыр жок, ошол кезде деп атпаймынбы? Ия. Мына көрдүң болду. Бул не келсеңиз эми момундай туруп мындай чыгсаңыз, Замир аке. Колдор да монтип кирет да. Замир аке. Мисалы мен мушташаарда мына момундай турчумун да, бирок чөнтөктө сөзсүз бир таш болчу. Эгер кол жок, келиңиздер, бир көрсөтүп койбойсуздарбы кандай? Жок, андай анын турганда эмне аны азыр мушташпак белек. Эми келсеңиз. Келем, келем. Мына мисалы көрсөтүңүзчү. Бир балдар эми өзүмдүкү эмес, балдардыкы ошондогу көзүм нересинде калып тур да. Бирөө монтип алган да, монтип. Ал жанагы болаяң туура. Ошо. Өктөм байке, Анан монтип алгандар бар болчу, анан монтип алгандар бар болчу. Мындай чыныгы жигитче мындай. Жок, мынткендер деле бар болчу, бирок ошо эсимде калган мондайлар калыптыр да, ошо монтип алгандар. Муборек, э, азаматсыз. Монтип. Өктөм ака, келиңизчи. Бир жаш баланын шагы сынды. Стойкага турган эмесмин мен. Карыган үйдүн буту сынсын дейт, байке. Сразу эле кирип барып жүрөсүз, айкырып кыйкырып эле, өкүрүп. Мындай көргөнүңүздү, Замир байкем кылган эмесмин, бирок көргөнүм дейт. Мындайраак турайынчы, чалып жүрбөсүн. Мен азыр дагы ушундай турам, илгери да ушундай стойкага тургам. Азыр деле? Азыр деле ушундай турам. Эгер кокус бир нерсе болуп кетсе, э? Ушундай турам азыр деле. Замир байке, Өктөм байке, чыгасызбы? Жок. Коркосузбу? Өктөм байке, Замир байкеме чыгасызбы? Да, Замирден корком. Тамаша, тамаша. Ана эмесе, урматтуу байкелер, биздин көчөнүн сыймыктары, убактыбыз келип калды, мынакей коштошууга да туура келип отурат. Анан сиздерге мынакей биздин проект жөнүндө, биздин көчөнүн балдары ойногон оюн жөнүндө деги эле бүгүн эфирге келип, кандай ичиңиздерде өзүңүздөргө кандай мындай эмоциялар калды мындай? Бир аз болсо дагы балалыкты эңсеп жыйынтыктоо. Сезип алдыңыздарбы? Ностальгия болду да, ностальгияны мындай жазып ийгендей болду да. Эмнегедир ошол бала кездеги ошол бир күндү бүгүн ушул биздин көз алдыбызга алып келип бердиңер, аябай жакшы, ыраазыбыз. Кандай болсо да ошо бир барып келдик да, бала кезге бир барып, ошол күндөрүбүздү элестеп, көчө, айыл, айдын жарыгы, түн, балдар, окуучулук күндөр, анан кородогу жанагы кошуна колоңдор менен ушинтип ойногон, балдар менен ойногон күндөр ушул элестеди. Бул проектиңер аябай оригиналдуу болуптур. Ушуну уланта беришиңиздерге биз чын жүрөктөн тилектешпиз. Кубанычтабыз ушундай проект ачылганына, долбоор ачылганына. Жалпы ЛТРдин жетекчилигине, жалпы жамаатка, сиздерге, жалпы жамаатыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Элибизде тынччылык болсун. Өктөм байке, келиңиз. Ооба, бүгүн жакшы болду. Мына балалык кезди бир аз болсо дагы эске салдык, Замир экөөбүз. Силерге рахмат, ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берген, биз балалыкты эстеттиңер. Ийгилик, бул долбооруңар көпкө улансын, 100 жашасын. Биз кийин дагы бир 20-30 жылдан кийин деле ушул берүүнү көрө тургандай болойлу. Ушул өзүбүздү дагы, биз дагы башында ушинтип тартылдык эле деп. Ошол элибиз, жерибизде тынччылык болсун, жакшы күн болду. Рахмат силерге. Сиздерге да чоң рахмат. Убактыңыздарды бөлүп, ушу биздин эфирге келген, ушундай тамаша куруп бергениңиздерге. Муну жалпы бүткүл кыргыз эли, кыргыз журтчулугу карап отурат. Анан мына сиздер ойноп өткөн, мына сиздер эске салып өткөн ар бир бактылуу мүнөттөрдүн баарын Кудай буюрса, сиздердин уулдарыңыздар, кыргыздын келечеги, кийинки биздин жаштар, ушул агаларыбыз, аталарыбыз ушундай балалыгын өткөргөн экен деп, ар бир эфирди көргөн сайын бир өздөрүнө бир жакшы таасир алчу көз ирмемдер көп болсун. Анда эмесе, урматтуу теле көрүүчүлөр, мынакей бүгүнкү биздин көчөнүн балдары теле долбоорубузда Замир Арыкбаев, Өктөм Сапар уулу байкелерибиз болду. Андыктан биз менен алыстабаңыздар, биз коштошпойбуз, кайрадан жаңы көрсөтүүдө жолугушча аман болуңуздар. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Апам ыйкыра баштап, сууну көтөрүшүп койбойсуң. Бары кетип. Көтөрүшүп койбойсуң, братан, бияка барчы азыр. Байкелер, мен дагы апам чакырып калат деп коебуз, азыр эртерээк барбасам болбойт. Жакшы барыңыздар, э. Мейлиңиздер. Ушул жерде болобуз биз. Болду, мейлиңиздер. Досум, эмне кылабыз? Булар кетти эми. Эч ким калбады, биз деле кетели эми. Кетели, кетели. Кеч кирди. Мындай түйүлүп түйүлүп басып коебуз, Замир аке. Болду, э? Кой анда, кеттик анда. Рахмат, жакшы. Э, мындай кылып койбойлубу? Жакшы. Ошондойлор бар болчу. Кандай болду? Молодец, сонун. Циркке чыкпайбы? Ооба. Тиги аккордеон тура береби?